Элим кыргыз. Жерим кыргыз. Тилим кыргыз. Так, дагы кандай кыргыз дагы нерсе? Өзүм кыргыз жана Кайрат кыргыз. О, точно, өзүм кыргыз, анан эң башкысы Кайрат кыргыз, урматтуу достор. Йо, салам алейкум, силер менен кайрадан эле Жылдызы PlayStation жана мен Азамат Кыргыз. Ал эми оң жагымда турган, өзүңөр көргөндөй, уникалдуу биздин бүгүнкү коногубуз Кайрат Кыргыз байке. Боло берем да. Сиздин биякта эмелериңиз жаман. Биз бияка киргенге чейин, ушул фанат кейджинен VIP салон киргенге чейин Кайрат Кыргыз байке менен бир 5-6 бала учурашып чыкты. Ошол кичинекей балдардын аябай фанат экенсиз, э? Да. Кичинекей балдар жакшы көрүшөт. Ыр менен кошо ошол баягы образды элестетип, мындай бир ырдаганга, бийлегенге деген. А мындай суроо, мисалы үчүн, футболисттерди деле эми билген футболисттериңизден өзүңүздү кайсы футболист салыштырасыз? Мен Же кыргыз шоу бизнестеги кайсы футболист катары өзүңүздү элестетесиз? Мен, мисалы, мен билгенден Кыргызстандын Азамат бар, э? Эме эле фамилиясы? Азамат. Байматов. И Байматов, Азамат Байматовду жакшы билем. Анан көбүнчөсү ошол жаштарды билем да, буюрса, ошол эми кадам шилтеп аткан жаш ошолорду билем. Давно уже көп болду, анан кийин ойной элек болчу. Анда бир аз дагы болсо бар экен да шыгыңыз. Аракет кылып көрөлү. Бул пас берет. А футбол биякта экран көрөт, экран көрөт. Бул пас берет, бул негизи бүт биз эмелер, коноктор өзү тандайт да, игрок эмечи, команданычы. А эми сиз биздин креативдүү коногубуз да, анан креативдүү кылыш керек болуп атат да. Азыр сизге мен тандап берем команданы, сиз мага тандап бересиз. Макул. Кайсы командалар бар? Бүт дүйнө жүзүндө бүт эле команда бар: Челси, Манчестер, Барселона. Прям. Прям окшош да. Всё. Кайсы стадион бул? Эме экен, э, Барса стадионунда, э? Жок, башка стадион. Менин командам. Мен буларды тааныйм. А мен могу ким эле? Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдо, Месси. Негизи дүйнө жүзүндө кайсы футболисттерди билесиз? Ошо Роналдону, анан Мессини да билем жакшы. Дагы ким бар эле? Неймар, Бека. Бека беле? Бека. Германияныкы. Мен ары бери чуркап жүрөм ойноп. Кайрат байке Варанга чыгарып берди. Давай. Азыр топ Бенземада, алдап кетип атат мени. Эми билдим. Все. Все. Так, отлично. Эми баштадык, э. Так, это вот ёпрст. Сөгүп салам мен азыр. Мен эң жакшы сөккөнүм ёпрст. ЕПРСТ. Акыркы жолу качан футбол көрдүңүз эле? Эс алып, үйдө же достор менен же спорт барда? Оу! Кайрат байке жаман опасный го, ё-моё. Калп эле ойногон көрбөйм деп сиз эме кылып атасыз го мени, э? Ух ты! Ой, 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 ой. Криштиану Роналдо. Кайрат байке джойстикке бат эле көнүп кеттиби же мурдатан бери ойноп эле, калп эле ойномош болуп эме алдап атабы? Экинчи жолу кармап атам. Жигиттер менен эме кылырбыз. Алып кетти топту ал жака. До Сантос Авьеро. Ух ты, как обошел меня. Ой, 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 ой. Кайрат байкенин фантазиясы аябай күчтүү экен. Эй, таталетип кирзем деген ниеттери бар экен, э? Это алыс болуп калат экен да. Бир аз алыс болуп калат. Амай! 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 Де! Эми просто Кайрат байке коногубуз да, конокту сыйлаш керек, мына көтөрүш керек. А, угловой экен, тостук. Угловой? Ооба. Бурчтан чыгарып берет топту. Один на один. А, нет, офсайд. Тилекке каршы офсайд болуп калды Мессинге. Офсайд. Офсайд. Офсайд деген эмне экен, Месси? Неме калды окшойт, линиядан көп чыгып Да. Линиядан көп чыгып кетти, атып тура. Калды. Эмне болот? Топ сизде, топ сизде. А, я должен курганский, да? Вы должен курганский. Так, все, сейчас подкатится. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Барган сайын жакындап кетасың. Биринчи алысыраак, анан жакыныраак. Ой, кандай сонун да. Опа! И, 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 и. Чуть-чуть, чуть-чуть. Мисалы, поляда канча игрок, канча оюнчу бар? 11. Жок, футбольный поляда. Азыр. А, азыр 20. 22. 22, 11, ооба, 11, 11, 22. А менин бутум, колум кыймылдап, иштеп кетип атат эле. И какой шанс, удар! О, вратарь! Черт. Счет дагы эле 0-0. Нөлдөн кыргызча кандай болот эле? Нөлбү? Нөл болот. Нөл. Нөл. Жок, деп койсуң. Жок. Сейчас я постараюсь, чтобы сделать. Ой, ты, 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 ты. Анда гол көрдүң беле, караба. А, нет, мен кыялданып кеттим бир аз. Блин, блин. Дагы бир жолу. Могу эле. Дальше поехали. Я постараюсь. А чё? Биринчи тайм бүттү. Да? Счет Кайратбек айткандай жок, 0-0. Азыр эс алуу учуру, а бизде эме боюнча, салт боюнча сизге азыр оюндарды, конкурстарды, задачаларды кыйын кыйын Кайратбек келип беребиз. Эмелерди жакшы билет экенсиз, оюнчуларды. Азыр ошо оюнчуларды эле сизге биз отдельно текст жазып келгенбиз. Прям билет. Кейн, Лэмпард, Байматов, Санго, Кэрол, Сонг, Мурзаев, Землянухин, Эдерсон, Каутино, Фирмино деген игроктор, дүйнө жүзүндөгү белгилүү эме футболисттер. Бул текст тексти жанагы ыргыз барго, жаштык кездеги. Кинг Бес Лэмпард, Байматов, Санго, Санго деп ырлайсыз азыр. Так, все, даярсызбы? Анда эмесе бир гана бизде Кыргыз фристайлда, Жылдыздуу PlayStation'де Кайрат Кыргыз өзүнүн ырын, популяр болгон ырын, бирок башкача текстте дүйнө жүзүндөгү белгилүү футболисттерин атап ырдап чыгат. Футбол тилинде, э? Футбол тилинде. Футбол тилинде. Анда эмесе даярсызбы? Кеттик. Минусты коеюн. Баштадык анда. О, Гүлдара. Да? Жакшы, о. Я же просил, чтобы ты мне позвонил, что Жок, мен тренировка биякта будет. эфирден чыгайын. Интернеттен кылып да айла жок ошо. Апа! Кинбес Лемпард, Байматов, Санага, Санага, Кэрол, Мурзаев, Реска, Раска, Караска, Карвахаль, Землянухина, Эриксен, Эриксен, Али Дефа, Семетуда, Эриксен, Эриксен. Эриксен, Эриксен. Месси, Неймар, Энеста, Каутино, Каутино, Мане, Салах, Роналду, Фирмино, Фирмино, Сильва, Окар, Хендерсон, Рибери, Рибери, Менди, Мата, Чемберлейн, Компани, Компани, Менди, Мата, Чемберлейн, Компани, Компани. Ана. Азар, Кехил, Алонсо, Кавани, Кавани, Фигу, Бекхэм, Марти. Все, ага чейин мен биякта омурда кирип, биздин образыбызга кирейин деп аракет жасадым, как раз. 1 секундта чие койдуң го. 1 секундта чай койдум. Жакшы эле болуп атат, туурабы? Сен киши аңдап бересиңби бирок? Нормально. Ушул образыңызды ким тапты дейт. Эндорфил деген биздин көрүүчүбүз. Баардыгы эле ошол жерде отурганда канча киши болсо, ошолордун баардыгы тең что-то не хватает деп, анан кийин хватает кылып койгонбуз. Хватает кылып койгонбуз. Н Нурлан дегенден өзгөчө бир суроо келиптир. Почему көк чай переводится как зеленый чай дейт. Эмне үчүн көк чай зеленый чай? Эмне үчүн зеленый чай дегенде жашыл чай дебейбиз, эмнеге көк чай деп коет экенбиз? Ошону билбейт экенмин. What the fuck, man? Аны технологдордон сураш керек. Давид Официал деген келиптир. Сиздин ушул образыңызга, имиджиңизге досторуңуз жана туугандарыңыз кандай көз карашта дейт. Туугандар менин эмне жумушу бар менин? Алар өздөрү билип алсын, мени коюп. И бирөөнүн жумушуна киргизбейт, алар иши деле жок. Ошол ФИФАда чемпионат мира карата ыр жазасызбы дейт. Футбол жөнүндө ыр качан жазасыз дейт. Вообще ушул суроо жакты мага, футбол жөнүндө. Мен ошону ойлоп койгом да мурун эле. Баягы кайсы эле бир негр кыз сонун бир эме кылган беле. Бейонсе. Да. Негр кыз? Негр кыз ырдады эле го чачы. Эме, Шакира. Жок, Шакира эмес, так ким эле, бир ошол кыз ырдаган эле да, мага аябай жагып калган да прям. Я тоже так подумал да, бирдеке кылсам тоже деп. Я футболисттер, биздин футболисттер ошо Кыргызстан эмес, ошо чет мамлекеттерге дагы, ошо чемпионаттарга дагы катышса деген оюм бар да, аябай чоң тилегим бар да. Өзүм эле. Обычно эле чач күйдүргөнсүзбү? Жок, покраска болгон, а так. А эме да, сиз мисалы үчүн азыр прическаңыз жөнүндө, анан кийин кашыңыз жөнүндө суроо берсек, сиз эчтеке дебейсизби, бере берсек болобу? Так, анан биякта даярдап келген суроолорубуз бар бизде. Муну алып коеюн болуп, алып койчу, жантайынан суроо. А бул ожерелье баягы эме эмеспи жанагы? Янтарь. Янтарь жанагы. Подобное, подобное. Подземкаларда өтүп бараткан болчу. Жок, алар менин окуучуларым жок. Жаштар көлгө барганда, эс алууга барганда мындай артисттер чогулуп беришет, анан болсо. Анда эмесе кеттик экинчи тайм. Кайрат Кыргыз бизде конокто. Барселона жана Реал Мадрид, Эл Классико, экинчи таймды баштадык. Ооба. Каяка кетем? Бул жака эми. А эми кайра бияка болуп Экинчи калдыбы? таймды алмашабыз да. А, да. Что ты делаешь, вратарь? Уктап калдым бир аз. Отвечай, на гол кирет. Точно гол кирет. Ой-ой-ой-ой, вытащил, вытащил, вытащил. На вас. Жети аймак ишкоздору 2018 эл аралык конкурс, фестиваль. Мында болсо музыкалык образованиясы жок, бирок жакшы ырдагандардын конкурсу да бар жана искусство чеберлери катышкан профессионалдардын арасында. Калп эле алдап койдум, сурай берчү, а мен өзүм күтүп алгам. Сен мени алаксытып койдуң, алаксытып койдуң да. Е, 1-0, Иньеста. А, мен киргизип салдым да. Өзүңүз эле кайра мен киргизиптирби? Өзүнөн өзү эле киргизип алат. Бул жерде биринчисин алдап коюп туруп, экинчисинде уже компьютер мени иштетпей, өзүңөр иштетип атасыңар да. Жок, сизге дагы 30 мүнөт бар, сиз дагы убактыңыз бар да экөөңүзгө экен. Да. Негизи спорт тушту да, спортто дух менен иштеш керек. До конца, эме, ар бир секунда до конца эле баары бир байкени алдырбай деп. А мен вратарь биякта жүрөт го. Кара, азыр вратарь менен болуп, смотрите. А чё? А эмне үчүн баары меникилер кыймылдабайт? Сиз басып туруңуз да мен. Азыр мен вратарь менен киргизем. Черт, болбой калдым, блин. А эмне үчүн меники кыймылдабай калды? А, чет, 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 чет. Всё. А, жок, топ менде экен. Топ менде. Еще не вечер. Давай, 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 давай. Негизи көпчүлүк айтып калат, сиз кара эме чоңойгон сайын кайра секси болуп каласыз деп. Секси? Ооба. Сизде убакыт өткөн сайынбы? Ооба. Эмнеси менен секси? Кийимиңиз, прическаңыз, ырларыңыз, стилиңиз. Жок, болбой калды. Ноль. А, ну да. Ойно, ойно, ойно. Алмай. Бүттү. Бүттү. 2-0. Кел, куттуктайм мен. Жок, эми ар кандай болуп калыптыр оюн, түрдүү күчтүү болуп атат. Жок, бүгүн репетиция бар. Бүгүн репетиция, эмгисе келгенде балким өтүп кетет. Оюнга чоң рахмат, Кайратбек. Барселона, Реал Мадрид 2-0. Мен уттум. Эмне кыласың? Билеттересизби же кыздар тососузбу? Алло. Жакшы. Угатам. Кайсы күнү? Кайсы жакта болот? Я. Кайсы кафеде? 200 болот. Кандай дейсиз? Ну, эки үч ырдап жүрөбүз негизи. Ага. Чоң размере, может, больше эмеретип, да, чтобы, да, эмеге потом сцепление чыгып калат да, эмеге Реал Мадридтин кийиги ырдап. Да, есть больше. Магазин «Фанат KG» предоставляет нашему гостю Кайрат Кыргызову уникальную форму Реал Мадрид, которую он играл сегодня. Биз менен ойноңуздар, дайыма өзүңүздөрдүн жакшы бир ой максаттарга жетиңиздер. Жаштарга ийгилик каалайм дайыма.